pay bulacağı. Agro Expo 2024 Ayıl çarba Jarmankesi start aldı. Az önümdülü boyunca az uşu sortu betiler ayava jakşı önü batat. İt cana süt bağıtındağı noşunda bukalar. Köçöktörde ordunda süveci kasıp veriyoruz. Bunların senelerde arzan, bazar basına kalanında. 8 Mart'ta gelin çeyinizge ondaki buketlerde beli kısanız bulup. Oho, jaŋı uruk izdep jatkan bolsoŋuzlar, Jarmankenin şıltoosu menen arzan alıp alsaŋızlar bolot eken. Uruk importный уруктар, Türkiye'den gelet, Avrupa'dan gelet, Венгриядан gelet. Bu iş çarada biz dıykandar menen ayıl çarbasına kızmat көрсөткөн, жана ayıl çarba karajattarın sunuştagan partnerlord menen жолугуштуруп площадкасы деп ойлойбуз. Ар бириңиздерге ийгилик, ким эмне максат көздөп келген болсо, ошол максатыңызга жетиңиздер. Эмне издеп келген каражаттарыңызды алыңыздар. Партнерлук şerikteştiklerde tüzünüzdür. Uşul işçaradan jakşı jakşı ilgiler meyin getinizdir. Bunday Jarmankeler birinciden uşul dıykandarının biri yürü menen tavuşsuna, oşun da öyle biri yürü menen tajırba almaşsuna, oşun da öyle eksportluk potensial kadağı bu işçaranın tasiri abdan çoğun. Ошондуктан бул Жарманкени уюштуруп берип атканда жыл сайын бул 3-чү жыл болуп атат, бирок жыл сайын өткөн сайын бул иш-чаранын сапаты жакшырып баратат. Жыл сайын катышуучулардын саны көбөйүп атат, жыл сайын ушул өндүрүүчүлөрдүн катышуусу активдешип атат. Ошондуктан дагы бир жолу урматтуу ТЭТ-центр окутуу жана кеңеш берүү борборунун уюштуруучулары жана жетекчилери сиздерге ушул ыйгар муктуу өкүл элчиликтин ужатуучунун атынан жана жалпы дыйкандарыбыздын атынан сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ассалому алейкум, урматтуу тез кабардын көрөрмандары, жалпы кыргызстандыктар, урматтуу багбандар, дыйкандар, амансыздарбы? Сиздерге сонун жаңылык бүгүнкү тез кабардын бул чыгарылышында артында турган Ош улуттук драма театрында өтө сонун иш-чара өтүп жаткан учуру. Кандай иш-чара дейсиздерби? Жыл сайын эле өтүп жаткан Агро Экспо 2024 айыл чарба жарманкеси старт алды. Эми урматтуу достор, сиздер райондордон, айыл аймактардан келе албай калган болсоңуздар, бүгүн 29-у башталды, старт алды. 1 мартка чейин уланат, жетишесиздер, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Эми бул жерде багбандарга, дыйкандарга эң керектүү товарлар, дары-дармектер, кыскасын айтканда жарандардын баардыгына керектелүүчү буюмтайындардын көргөзмөсү болуп жатат. Бул жагында өзүңүздөр көрүп турасыздар, көчөттөн тартып азык-түлүк, дары-дармек, уруктар, кыскасын айтканда издегендин баардыгын ушул жерден таап кетсеңиздер болот. Айрыкча ошол дыйкандар, багбандар сиздер үчүн. Анда бир четинен сиздерге тааныштырып өтөлү, андан кийин ичкери кирип дагы сиздерге маалымат беребиз. Бул жерде жарманке өтө жакшы өткөрүлүп жатат, жыл сайын өтөт. Быйыл Ош шаарында 3-чү жолу өтүп жаткан учуру. Бул жерде агаларыбыз бал алып келиптир, балык алып келиптир. Bir katar malumat al verelçe. Assalamu aleyküm. Andaysızlar. Amansızlarbı? Bu bal kimge karaydı? Bal kimge karaydı? Amerik. Kançadan satı atasızlar? Kayaktan geldi? Papan ayılında koydum. Papandın balı mı? Papandın balı. Akuran başlığa. Kilogramları kança son? Kilogram 500 som, 600 somdan. 2 kılı var. 2 türü var iken urbatı dostlar. İş çarağa gelip бул балдарды дагы базарга караганда арзаныраак алып кетсеңиздер болот. Болот. Өтө жакшы. Анан эми өзүңүздөр иштешкенге партнер издеп жаткан болсоңуздар, ушул жерден өзүңүздөрдүн шериңиздерди, партнерлорду таап кетсеңиздер дагы болот. Бул жерде балыкты ким алып келди? Ээси жок экен, азыр башка тармактан көрө берели. Балык сизденби ака? Кандайсыз? Жакшысызбы? Иштериңиз жакшыбы? Амансызбы? Аманчылык, рахмат. Ака, тез кабардын көрүүчүлөрү сиздерди көрүп атат. Бир катар өзүңүздү тааныштырганча, салам жолдогонча, балыңыз тууралуу кыскача айтып өтсөңүз. Менин атым Бактияр, фамилиям Козубаев. Атакулдун немелерисиңер да? Шакирттериңиз. Шакирттер, жакшы, молодец, рахмат. Бул таз толап бул. Бул 350 сомдон. Свежий балыктар, саар менен кармалган. Түндө кармалды. Бул кечээ кармалды, ошо выставкага кичине алып чыгалды, алып чыкты. Заказдар боюнча 300 килодон 15 килону мен талашып атып алып калдым.
Kiletlerge satpayç. Aha. Kör gözöyün dep. Bul farel. Zakaz berseñizler bolat. Oo. Farel eken, ha? Oo, farel eken. Baasy? Baasy 500 somdan. 500 somdan. Bul kayaqtan keldi? Bul oşo Alaykudan keldi. Alaykudan keldi, ha? Saydan, ha? Saydan. Jaqşı. Munun oşon bul Toktoğulduk. 350 som. 350 somdan. 50 som. Жакшы, урматтуу достор, балык көрүп жеңиздер. Эгерде балыкка кызыккан болсо, бул жердеги акелер сиздерге кененирээк маалымат берет. Телефон номерди айтып коёюн. Телефон номериңизди айтыңыз. 558 менен 842 900 деген WhatsApp'тан чалсын, только WhatsApp'тан чалсын. Биз доставкаларды уюштуруп жеткирип беребиз. Жакшы. Эми балары боюнча кайрыла турган болсоңуздар, номериңиз 0779-82-03-07. WhatsApp'ta da ошол, аттым Абдисалам. Абдисалам акыга чалып байланыша бересиздер, жакшы балык боюнча. Ишиңиздерге ийгилик. Башка дагы бул жерде биде урук, эсперсет уруктары бар экен. Өзүңөр жакшы билесиздер, жаз жарыш эми тойуткандоого дагы азыртадан көңүл буруп койсоңуздар жакшы болот. Канча сом дейт? Булар 5 жыл, 6 жыл. Ушул телефон номерлерине чалып байланышып, келе бересиздер. Биде урук, эсперсет уруктар ушул жерден таба аласыздар. Канча сомдон сатып атат? Мылар 350-360. Токтоңуз. Эми айта бериңиз. Мылар 350, булар 360. Өзү үстүн эле местный бишкектин уругу, кара балтанын. Кара балтанын беде уруктары. Ооба, сорт Байра деген сортту. Азыр өнүмдүүлүгү боюнча азыр ушул сортто бедилер аябай жакшы өнүп атат. Телефон номерлериңиз камтылып турбу? Ооба, телефон номерлери мына жерде, ана жерде камтылган экен. Чалып байланышып келе бересиздер. Дүн жана чекене баада сүйлөшө бересиздер. Өзүбүз арзан да кылып беребиз, үйдө да кеңири бар. Кеңири бар, э? Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Бул жерде сып курут сатып атат. Бул жерде айыл чарба техникалары, спец техникалар келип тур. Ого! Э, келиңиздер достор. Бул жерде Ангусбу кандай бул? Ким? Альберттин Ангус келип тур бул жерде. Ийлери бар бекен? Ээси ким экен? Ээси өзү жок го дейм. Siz mi? Eesi kim? Aa, bul. Karanızlar, Gayrat Bekzat Asıl Tukum Fermerdik Çarbası'nın maksatı cana gelecekteki iş planları. Asıl koyup çarş kılıktır bu cergi. Ceryalap. Sandan sapat kayıt öyle dostlar. İt cana süt bağıtındakı noşunda bu kadar uy gelip dur dostlar. Hem iyisi bulganda kendilerine malumat alatılık. İyisi çok iken. Hem cürünüz dur başka cactan dağın маалымат алалы. Бул жерде беде урук, эсперсет уруктар сатылып жатат экен. Эгерде сиздер керек боло турган болсо, ушул телефон номерлерге чалып байланышып келе бересиздер. Мынакей урматтуу достор. Азыр дагы бир беде уруктарды көрсөттүк эле. Бул жерде эми арпа буудайларга келип калдык. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Амансызбы? Жакшы, Кудай ашып. Сиздер жакшыбы? Жарманкеге келип калдыңыздар. Келип калдык. Эми мынау урууңуз боюнча кенен маалымат бере кетсеңиз, аке. Таксир менен жардамчы эле мына. Жардамчы? Эси кетти эле. Негиз айтыш керек болсо бир эки сөз айтып коюш колдон келет. Демек анда арпа урук Байчечекей Бишкектен келиптир. Ушул номерлерге чалып байланыша бересиздер. 55 менен 05 90 76. 35 сомдон окшойт. Жазып койгонуна карап. Ошондой. Ушу 35 сом деп жазып коёт окшойсуздар таксир. 35 десе көпчүлүгү түшүнбөй калат окшойт. А бул жерде дары дармектер, уруктар. Кандайсыз таксир? Амансызбы? Ден соолук иштер жакшыбы? Эмнелерди, кандай товарларды алып чыктыңыз бүгүнкү жарманкеге? Бизге мына витаминдер бар. Майтамбай, сууда алып коеюнбу? Анан биринчи обработкага мылар кетет. Жарактардычы. Үч ырасык чейин дарылайт буларды. Жакшы. Канча сомдон сатып атасыз? 100 сомдон. Мына садоо бар 80 сом. Медик купороз, мына витаминдер бар. Бизде кальций, помидорлорго, болгарскийлерге жакшы. Кең номериңизди айтып коюңуз, биз кетели. 553 42 45 43. Ушул номерге байланыша бересиздер. Соода кылып атыптыр. А бул жерде ошол болсон дейт, торро дейт. Кыскасы жүгөр уруктары дагы өтө көбөйүп кетти. Эгерде каалоочулар болсо, ушул жерден келип таап кетсеңиздер болот. Ээлери ким экен бул? Кимге карайт? Сизге карайбы? Кандайсыз? Жакшысызбы? Эспарсет урук, беде урук, жүгөр уруктар бар экен. Номериңизди бир айтып коюңузчу. 0779 93 93 36. 36. WhatsApp иштейт, э? WhatsApp иштейт. Кеңири барбы мында? Ооба. Таап бере бересиз, а? Таап беребиз, э. Жакшы. Урматтуу достор, эми кыска нуска тартканга
Ушундай болуп калды. Себеби ар бирине жолго чыкканга чейин убакыт өтө көп кетет. Андыктан бул жерде кимге карайт? Сизге карайбы? Ассалому алейкум. Жаксызбы? Тез кабар жаматынан келип калдык. Тез кабар каналы. Бул жерде жашылча мөмө жемиштердин түрүнүн нургу бар экен, э? Бар, бар. Жакшы. Канча сомдон башталып, канча сомго чейин сатылат? 50 сомдон башталып 350 сомго чейин бар. Дарылар бар, химикаттар. Бүт бардыгы деңиз, э? Номериңизди бир айтып коюңузчу. Канча? Жет. Апаң номерин айт. Номерин апаң. 79 менен 71-75-23 телефон номерлерине байланышып келе берет экен сөздөр. Кызылкада магазин, Райхан деген магазин. Райхан деген магазин, э? Жакшы. Өтө сонун. Урматтуулар, Кызылкадан келиптер. Дары-дармектин түрүн таап кетесиздер. Бул жерде дагын жүгөр уруктары бар экен. Мынакей түрү. Жаз жарыш достор. Дан уруктары бүт бардыгы ушул жерден таба аласыздар. 1 мартка чейин жетишесиздер. Ушул жерде көргөзмө уланат. Бул жерде пияздар келиптир, эси жок окшойт. Ине жалбырак дударактар. Сиздерге карайбы? Жок, эси жок эле. Канча сом экенин билесизби? Билебиз. Канча сом? 3000деги бар, 5000деги бар, ар кандай да. Канча сомдон башталып, канча сомго чейин? Көрөттү, 500 сомдон 5000ге чейин. 500 сомдон 5000 сомго чейин экен достор. Жүрүңүздөр, жаңгактар. Жаңгактар караңыздарчы. Жегинди гана келтирет го достор. Ой-ой-ой. Бу кимге карайт экен бул жаңгактар? Сизге карайбы? Ассалому алейкум аксакал, кандайсыз? Жакшысызбы? Биз тез кабардан келип калдык. Эми жаңгагыңыз боюнча кичине маалымат бериңиз. Каяктан келди бул жаңгактар? Өзүбүздөн Кулатов айылынан келдик. Кулатов, э? 250 сом, 350 сом, 400 сом экен. Сортуна карап, э? Сортуна. Даамдуулугуна карап. Даамдуулугу. Бул жактан сизге карайбы? Жок, бизге карайбы. Жаңгак өзү эле, э? Кеңири бар. Телефон номериңизди бир айтып коюңузчу. Телефон номер 0700 0509 67. 67. Жаңгак керек болсо чалып байланышып келе бересиздер. Ишиңиздерге ийгилик, сооданыздарга жараткан өзү берекесин берсин. Бул жерде дагы уруктар бар экен достор. Түшүнүктүү. Өтө жакшы. Жүзүмдөр бар экен, жүзүм дарактар. Эжеке, сизденби бул? Кимден? Силерденби? Канчадан сатылып атат? Кандайсың экен? Жакшысыңбы? Бул неме Хусайын деген да? Хусайын деген түрү. Мына Рызамат ата деген. Мына өзүбүз эгип неме кылганбыз. Көчөттөрүн сатасыңар? Ооба. Канчадан болуп атат? Ушул мына чоңу билет да. Чоңу? Демек, түшүнүктүү. Сен асы жок экен, бирок көчөттөргө келдик эми урматтуулар. Каяктан баштасак? Эми көчөт бул жагы деле ошол эле. Жүрүңүздөр, эми бул жактан кыскача маалымат берип айтып өтөлү. Ким экен бул ээси? Кандайсыздар? Сизби? Кана, ээси сиз окшойсуз а? Амансызбы? Жакшы. Биз тез кабардан келип калдык. Жок, мен биринчиден сүйлөлбөйм. Башка бирөө барчы. Баасын бир айтып коем мында. Мен алармен болуп келдим. Көрөрмандар көрүп турат. Мен көчөттөрүңүздү аламын. Сен асын бир катар айтып өтүңүз. Менде азыр 3 түрдүү көчөт бар азырчы. Өрүк бар, башта какуу болчудан баткен өрүк деп коет. Анан шобдолу бар, кокангилас бар, черешне бар. 3 түр дарагыңыз бар. 3 түр дарактарыңыз бар. Качасынан сатылып атат. Булар өрүктөр 100 сомдан, кокангиластар 50 сом, 200 сомдан, шобдолулар 100 сомдон болуяпты. Колго тие турган мындай эге турган адамдарга. Ишеничтүүбү? Ишеничтүү бар. Канча жылдык тажрыйбаңыз бар? Мен эсими тааныгандан бери ушул көчөттүн ичинде чоңойгон болома. Бир номериңизди айтыңар эми. 0557-77-1550 номерим. Түшүнүктүү. Ооба. Жакшы. Анан көчөттөрдү ордуна свежий казып беребиз. Ооба. Ошонусу жакшы. Көктөгөнгө 100% кепилдик бар. Зор болот. Ооба. Түшүнүктүү. Кайсыл жактан келдиңиздер? Мен Кеңештен болом өзүм. Кеңештен, э? Кеңештен. Ооба, машина базарда алдыдан. Болду. Ишиңизге ийгилик. Хоп, майлы. Аман болуңуз. Урматтуу достор, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бул жакта дагы ошондой бар экен. Ушул жактан маалымат береличи, ким карайт? Ээси ким экен? Ээси бул жагына кетип калыптыр. Эми бул жагына өтөлү. Ээси барбы мына көчөттөрдүн? Кандайсыз? Амансызбы? Эми азыр жаз келип калды, көчөт эккендер боюнча адамдар баардыгы көчөт эгет. Көрүүчүлөрүңүз сизди тыңдап турат. Эми өзүңүздү тааныштырганча, көчөтүңүз боюнча маалымат берсеңиз, каяктан келдиңиз, атыңыз ким? Биз Оштон.
Atım Abdurrahim degen özübüz kıştırabız köçötler, özübüz ulap bardıgın mesne. Tajriba. Urugudan sepip bardıgın özübüz kılabız. Kança jıllık tajribaŋızlar bar? Bir 10 jıllık, 10 jıllık, 15 jıllık. Badam köçöt eken kança somdan satılıp atat? Badam 300 somdan, bu prezidentski degen badamdan. Kılıç badamdan. Mınavısı kaymak degen. Jukka poçaktan. Amma olça? O lisi miyaslar degen. Jılanğa şabdalı. Şabdalı. Jılanğa şabdalı dep koyat. Tügü jok da dostlar. 200 somdan ular. 200 somdan satılıp atat. İsfere görüp kançadan? İsfere gerek 200 somdan ular. 200 somdan şunday qımbat. Çoŋ çoŋ valavoy mınandai sarı kızıl üstte kalkıp oturgan. Üstünde kalkıp olat, öte jakşı. Andan keyinki? Uldağa jılanğa işte bir sorta. Şabdalı. Bu erte pişe turan almadan. Bağ alma. Bağ alma. Bağ alma eken. Bu kripson. Kripson. Almurutlar. Nak. Nak. Bizim özümüzün tili menen aytkanda nak. Kança somdan? 150 somdan. Amnalardan baalar aytılbay kaldı kança somdan? 100 somdan almalar. 100 somdan, he? Jakşı, bul jerde Kokon gilas bar. Kokon gilas. Valavo 3 degen, sabağı uzundan. Sabağı uzun. Rossiyaga eksportko aydai turgan, he? Butu uşundan. Kança somdan satılıp atat? 100 somdan mana çoŋları 5 somga çeyin. 500 somga çeyin. Ha, jakşı. Sortu kuddu oşondan çıkat. Telefon numaranızı bir aytıp ötüngüz. 0552 менен 24 25 15. 15. Оштун кайрынан? Оштун Облгайдан, Западный Удостудан. Западный тараптан, э? Жакшы. Жерден дагы казып беребиз. Сразу казып бересиздер. Өтө сонун. Поледа турат. Поледан. Канча миң дана бар? Бир 1-2000 бар. 1-2000 бар. Жакшы, ишиңиздерге ийлик. Биз кайттык анда. Урматтуу достор, мына ушундай көчөттөрдүн эми көрө берсең түрү көп. Сенелери бирдей эле. Sizlerge üstürtte malumat bere gettik. Bu cerde Baydıkan, Danek Mir firma, büyük bayağı atı tanımal, tanımal şu barbarları şundaydı dostlar. Cürün dostlar, bu iyisi kim eken? Bu cerde kim karavata? Assalamu aleyküm. Kandaşsız, amansız be. Sizde test kavar tatu atat. Körüçülörgü, özünüzü kız kaça tanıştırgança. Özünüz bugün Jarmankege emnelerde alıp çıktınız, anan bağlar kanday bolup atat, şol boyunca ayt ötçüngüz. Tak, bizde hazır, bizde Baydıkan firması, bizde şu udobrenya, mineralni udobrenyalar bar hazır, Diamofos degen bar, selitre azot bar, kalii bar bizde, anan işo mal jandıktarga bar, nol, torpoktordun malyutkası bar, sütü, kuru süt dep koyat, bul jakta darlarız bar, jan gelgen Baydıkandın. Antiparazitani, albien degen, ivermek degen. Bul jakta uruktarıbız bar. Kanday uruktar bar? Bede uruktardan bar. Jügörü bar eken? Jügör uruktar bar. Jakşı. Ötö sonun. Setki jakta kanday? Bul jakta kimikat udobrenyalar. Mineralni udobrenyalar. Лисойлор, ооба. Канча сомдон сатылып атат эми? Сеналарыңга жазып коюпсуз. Муналарчы? Булардын сеналары арзан базар баасына караганда. Булар мисалы үчүн мына базарда сатылышы 450 сом. А биздин баа 400 сомдон сатылат. 400 сомдон. Ооба. 1 мартка чейин турасыздарбы? Ооба, турабыз. Бүгүн эртең болобуз сиздерде. Өтө жакшы. Урматтуу достор, кыскасын айтканда издегениңиздердин баардыгын ушул жерден табасыздар. Мен таң калып атам. Жаш балдарга эмес, эми торпокторго дагы мына ушундай малюткалар чыгыптыр. Өнүгүп жатканы ушул жерден. Анан эми номерлерди бир катар айтып өтүңүзчү. Номерлер, ну, визиткалар таратып атабыз азыр. Нол боюнча көргөзүп койсоңуз болот камерага. Мына урматтуу достор, мына ушул номерлерди скриншот кылып жазып койсоңуздар дагы болот. Агроном консультант, агрохимик. Анан бул жагында мына агро дрон, эгерде дрон учура турган болсоңуздар, ушул номерлерге чалып байлансаңыздар болот. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Биз кийинки фирмага жолугалы Байдыйкан экен бул. Бул Данек Мир фирма. Данектен, жаңгактан, мистеден, кыскасын айтканда мына өзүңүздөр банканын ичинде эмнени көрүп турган болсоңуздар, бүт бардыгы ушул жерде экен. Эми бул адам ден соолугуна кандай жакшы таасир этет? Сиздерге ичкери кирип, эжекебизден маалымат алып берели. Эжеке, кандайсыз? Жакшысызбы? Биз тез кабардан келип калдык. Өтө сонун нерселерди алып чыксыз го. Бир катар маалымат берсеңиз. Бааларын дагы айта кетесе. Ооба. Бул жерде алты түр жемиштин аралашмасы. Составтарын айта кетсем, курамында кешу, анжир, бадам, мейиз, греческий жаңагы, анан таза бал.
иммунитетти жакшы көтөрөт. Сар бир кашыктан жеп алып кете бересиз. Анан өзгөндүн асали мынакей. Канча сомдон? Килограммы 400'dön. Бул жерде 5 килограмм 2000 сомго. 2000 сом. Ылайыкташтырылган, э? Жакшы. Ылайыкташтырылган. А бул жерде болсо 200 грамм 120 сом. 120 сом. Ооба. Демек бул уруктарбы, кандай? Же мынаны жөн эле алып жегенгеби? Жөн эле алып жегенге. Мындай жаңактар бар. Курулган эмес. Курулгандан кийин жаңактын пайдасы кетип калат. Ошон үчүн жаш балдарга сырты жок. Корпой эле салып берип кое бересиз, балдарыңызга чөнтөгүнө салып койсоңуз жеп жүрө беришет. Атайын ошого ыңгайлаштырылгандар. Конфеттердин түрү экен достор, мына караңыздар. Жеп чиндиктерден татып жүрө бересиздер. Бул жанагы чычырканак беле. Ооба, варенье. Бул 430'dan бул жерде чычырканак менен эле асаль. Таза асаль. Аралашмасы. Аралашмасы. Чайга салып эле иче бересиз. 400 сом. А бул жерде жанагы эмнелер? Финики бул жерде. Финики менен курма менен бала аралашмасы. Жакшы. Ден соолукка пайда. Анан эми биз номериңизди эле бир катар айтып өтүңүзчү. Мына видеодон көрүп атасыздар. Видеодогу сиздер көрүп турган нерселердин баардыгы сатылат экен. Номериңизди бир айтып өтүңүз. Номерим айтып өтө. Шарманда. Бул жерде бар экен. Ооба, биздин визиткабыз, биздин номерибиз. Биздин номерибиз 73 менен 575 875. Булар 430'dan эже? 430'dan чычырканак менен эле асалдын аралашмасы. Түшүнүктүү эжеке. Ушул телефон номерлерге чалып байланышып келе бересиздер, урматтуу достор. Белек бекчектерди дагы ушул жерден алып келсеңиздер болот. Instagram, TikTok'то барбыз. Достор, достор. Мынакей атайын кудагы себептерге мондойлорду койсоңуздар болот. Булар 600'dön 900'dön түндүктөр бар мондой. Анан мына 8 мартка келинчегиңизге мондой букеттерди белек кылсаңыз болот. Ого. Бул өзүңүздөрдүн өзүбүз колдон эле. Бала катып жакшы. Урматтуу достор, өзүңүздөр көрдүңүздөр, э? Караңыздар. Белектердин дагы түрү көп экен. Гүл берсеңиз солуп калат. А муну берсеңиз, жеп курсаңыздарды тойгозуп, ден соолугуңуздарды бир аз болсо чыңдап аласыздар. Промстала KG. Сизби? Кандайсыз? Жакшысызбы? Бул эмне деген аппарат? Бул акылай дейт муздаткыч. То есть сүттөрдү муздатып атан аппарат 100 литрлик. 100 литрлик. Канча сомдон сатылып атат? Булар азыр 250 000'dan сатылып атат. 250 000 сом. Ооба, өзү да жасалат, ошто жасалып жатат баары. Мына ушундай аппараттар керек боло турган болсо, урматтуу достор, чалып байланыша бересиздер. Мындан сырткары дагы кандай аппараттар бар? Мындан сырткары биз кафе, ресторандарга стол, стеллаж, урналарыбыз бар, мойка, баардык нерсени жасайбыз. Бул жакта бочкаларыбыз бар, кирип көрсөңүз болот. Жакшы, эми номериңизди бир айтып өтүңүзчү. Номерлерибиз бул жерде жазылып. 220 50 50 10 экен, э? 50 50 10. Ушул номерлерге чалып байланыша бересиздер, достор. Ишиңиздерге ийгилик. Биз анда кайттык. Кийинки алайку органикти жакшы билесиздер. Алайкунун шербеттери бар, куруттары бар, жармасы, чалабы бар. Бардыгыңыздар жакшы билесиздер. Алайку жакшы билесиздер, э? Бул жагында болсо курут эзме куруттар, э? Эзме курут. Амансыздарбы? Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Бул жанагы майдаланган, э? Канча сомдон? 15 сомдон. Бакалашкасындагы сары май менен. Бакалашкасы. Бул болсо 1 килограмм бесовой 10 литр курут чыгат да. Ошо ушу продукциядан баардык куруттарыбыз чыгат. Бир номериңизди айтып өтүңүзчү. 0703 менен 247 047. Эзме курут. Эзме курут издегендер болсо чалып байланышып келе бересиздер. Жакшы, урматтуу достор. Эми бул жагында жарбашы дейт, айтуу апа азыктары дейт, андан кыскача тааныштырып өтөлү, андан кийин ичкери кирип барайлы. Бир четинен баштайлы. Бул жерде кыргыз үйдүн ичинде союз хим дейт. Ассалому алейкум. Амансыздарбы? Кандайсыздар? Ден соолуктар жакшыбы? Шүгүр, рахмат. Кыскача маалымат бере кетсеңиз. Эмне жөнүндө айтып берейин? Кудай жөнүндөбү? Эмнелерди алып чыктыңыздар, канча сомдон сатылып атат? Бул общий схема, бул бүт бардык культурага. Мына мисалы үчүн экранды караганча. Мына протравитель. Буудайды, картошканы, любой нерсени ошо протравка кылып берсеңер, тез чыгат. Анан жана көчөттөргө, мисалы үчүн күлөк алгандан кийин берсеңер, эми теплицанын ичинде болсо, +15 градус болсо
bir sutkada efekt verir bu. Yaxşı. Demek bağları. Büt vardığında mına özünüz kulturastar çöpten başlayıp sabız, kün karama, arpa buğdaylarga sürette yeniden görüp jatkan bolsoñuzlar bardığına uşul yerden kerektelüçü baktaraktardan beri büt barını. Nömeriñizi bir aytıñızçı. 702 119 617 WhatsApp. Sivas'a 558 89 89 65. Ушул номерлерге чалып байланышып, толук маалымат алып келе бересиздер, достор. Кененирээк топтолуп маалымат берсек, убакыт көп кетет экен, достор. Андыктан жакшы түшүнүү менен кабыл аласыздар. Бул жерде картошканын түрү бар экен. Амансызбы, кандайсыз? Саламат, жакшы. Рано эми, Колумба, Ривера, Сагита, Санте, Алегрия, Желли. Канча сомдон бул уруктар? Biz bugün yarmarkaya baylanıştı 30 somdan koyduk. Neyse 52 somdan. 52 somdan? Öte son neken urmat dostlar. Canvuruk izleyip çatkan bolsoñuzlar, Jarmankenin şıltı osmenen arzan alalsañızlar bulat eken. Arzan bereştir de ha? 30 somdan. 30 somdan. Kımbatatör 5 lira Jarmanken. Jo, 30 dan. 1 martka çeyen bolosuzlar bu? Bolos. Uruk. Dükkandan gelip palancı somdan tur var. Anda jetişip kalıñızlar, nömeriñizi aytıñız. 0700 menen. 47 56 33. Ушул номерлерге чалып байланышып келе бересиздер. Биз канча түр дедиңиз? 2 4 6 6 түрү бар экен, достор. Ишиңиздерге ийгилик. Жакшы. Айтбай апанын назыктары, сумка, нандар бүт бардыгы ушул жерден экен. Азыр соода кылып жатыптыр, достор. Кененирээк топтолобуз. Автодрон. Агродрон дегеним. Сиздерден, э? Мына ушул номерлерге чалып байланышып, заказ кылсаңыздар болот экен, урматтуулар. Жакшы, бул жанагы талаа түздөргө дары себесиздер. Жакшы, кийинкилери гумин жер азыгы, гуминди жакшы билесиздер. Бул жерден кана ушул телефон номерлерге чалып байланышып, гумин тууралуу кенен маалымат алып алсаңыздар болот. Бул дагы азыр Жарманкенин шылтоосу менен арзаныраак сатып жаткан учуру. Бул жакта акыркысын көрсөтүп коелу, андан кийин ичкери киребиз, достор. Аз эле калды. Ичкерде дагы бизди жакшы жакшы нерселер күтүп турат. Арпа буудайлардын бүт бардык түрлөрү бар экен. Келиңиздер. Аксакал, кичине калыштырыңыз. Мынакей. Ушул телефон номерлерге чалып байланышып келе бересиздер, достор. Бардыгы бир экен. Уруктун түрүн ушул жерден тапсаңыздар болот. Ишиңиздерге ийгилик. Мына, урматтуу достор, бул колдон келишинче көрсөткөнгө аракет кылдык. Эми ичкери кирип туруп, ичкердеги кызыктардан сиздерге айтып баяндап көрсөтүп берели. Ал жерде дагы адам аябай көп. Толугураак маалымат алып бергенге аракет кылабыз. Эми иш-чара ушунусу менен кызык, бир аз тополоң болуп атат. Телефон номерлерин эле айтып коебуз. Чалып, өзүңүздөр кенен калган суроонуздарды берип, толук маалымат алсаңыздар болот. Кана бисмилла. Оо, бул жерде каттоодон өтүп калса кетпесе. Макул эжеке, каттоодон өткөнбүз. Ушул чекени бүтүрүп алалы, андан кийин ар жагына өтөбүз. Бул жерде агро вет аптека окшойт. Кандайсыздар? Амансыздарбы? Бул жерди ким карап атат? Амансызбы? Эс болуштар жакшы, биз Тескавардан. Кыскача маалымат бере кетсеңиз, эмнелерди алып келдиңиз, баасы канча сомдон болуп атат? Бизде ветеринар ууда берген бул жакта. Кийин гүлдөргө да витаминдер бар. Ветеринарный препараттар, антибиотиктер, витаминдер, кейін кармушка, пайылка, бирка. Шундай бар. Кейін мынау зоо багында да ит мышыктарга. Капаспы? Капас. Ит мышыктар ташыганы. Жакшы. Кейін мынандай сумкалар бар ит мышыктарга. Алып кеткен мындай сумкасы бар. Баалары канчадан болуп атат? Эми булар 1000 сомдон башталып 2,5 миң, 3 миңге чейин кете берет булар. Телефон номерлериңизди бир айтып өтүңүзчү. Менин телефон номер 502 менен 779 778. 78. Ушул телефон номерлерге чалып толук маалымат аласыздар. Көрдүңүздөр, жаз жарыш, багбанчылар, бак бутоо иштери башталды. Мына ушундай көчөт кайшыларындагын түрү бар экен. Тандап ала бересиздер. Караңыздар, өтө сонун. Мында чыккандарга да дарылар бар. Кандай дейсиз? Чыккан дарылар бар. Чыккан дарылардан бери бар экен. Кыскасы бүт бардык нерселерден гүлдөргө витаминдер булар. Гүлдөргө витамин. Бирөөсү, достор, гүлдү өсүрсө, бирөөсү өлтүрөт экен зыянкечтерди.
Yaxşı. Qoylar mən belə. Bir qaları? Bir qalar. Atınız kim? Mən atım Yaxıyo. Yaxıyo Mirzağa çalıb paylaşa verəsizlər. Nömrədə daha bir yol qaytalab aytdı ötdü. 502 779 778. Çala verəsizlər dostlar. Yaxşı, ötə sonun. Qandaysınız? Sergey ekam. Emi bir bilim qandayımın. Sen görgəndən keyin. Ne görünməyisin, çalbayısın, yazmayısın. Yaxşı. Bari yaxşı. Emi qavarlaşıb duraqız aka. İş görüb emi özünüz görüb atasınız. Görüb atam. Görüb atam. Bu Sergey ekam tanısanız kerak. Meriyadagı büt yaxşı sapatlı suretlerde Sergey ekam tartatdı. Sağ ol, sağ ol jönətəm. Balca. Mən də tartıb alıbdır. Balıbdır. Ha bu jaqta bolsa arıçılıq jana Donna Rozanın güldörü. Donna Rozanı yaxşı bilesizler. Aravanskide jataqananın yanında satat. Ezeke bir nömeriñizler de aytıp ötüñizler. Kurman Jandatka 271A. Bul daregiñizler. Nömeriñizler? Nömeriñiz 553 menen 82085. Çalıp baylanışıp kele beresizler. Emi bul jerde arıçılık boyunca kendinirek malumat alganga vakıt jetişsiz nömerini de alıp bereli. Nömeriñizlerdi bir aytıp koyuñuzçu. 704 менен 2068 20. Эми кандай маалыматтарды бересиздер бул жерде? Бул ошо арыч электери боюнча балалууга, анан арын көйтүп сатууга жолдорун айтып бересиздерби? Ооба, айтып окутабыз дагы, айтабыз дагы, ящиктер дагы жасап сатабыз. Жашиктер канча болуп атат? Бул ящиктер пупу ящиктер 8,5-ден 12 миңге чейин комплектацияга карайт. Ичинде канча үй бүлө атат? Ичинде бир ящикте бир эле үй бүлө болот. Бир эле үй бүлө, э? Чакан экен. Бир эле үй бүлө болот, плюс арын саны көп болот. Бул жерде рамка этажный болот. Этажный. Бул картный ящик. Өнүккөн жашайт экен. Модернизированный ящик десек болот. Бул ошол Европада, чет өлкөлөрдө ушул ящиктер колдонулган. Суукка дагы чыдамдуу экен. Чыдамдуу. Суукка да, жазында салкын. Салкын болот. Жакшы. Номерди дагы бир жолу кайталаңыз. 704 менен 2068 20. Арычылыкка кызыккан болсоңуздар, номерлерге чалып байланышып келе бересиздер достор. Урматтуу достор, өзүңүздөр дагы жашылык жараянына күбө болуп отурасыздар. Адам ушунчалык көп келди, маалымат алмашуулар болуп атат. Алдыда экинчи кабатка чыгып анан бул жактан дагы маалымат алып беребиз. Бирок ага чейин бул жерде ушул уюштуруучулардан дагы бир эки ооз пикир алып көрөлү. Эжеке кандайсыз? Жашсыздарбы? Амансызбы? Иштериңиздер жакшыбы? Бүгүнкү иш чара сиздер уюштуруп жатасыздар. Ооба. Кандай деңгээлде өтүп атат? Сиздер күткөндөн дагы жакшы болду, кандай болду? Биздин көрөрмандарга кыскача пикир айтып өтсөңүз. Тест борбору Агроэкспонун 3-чү жылы уюштуруп атабыз. Кудай буйруса жакшы. Биз аба ырайын карап туруп биз бир аз корктук эле, бирок катышуу жакшы. Катышуу жакшы. Кызыгуу бар. Дыйкандар келип бул жерде көрө атасыздар. Соода соода сатык аябай жандуу жүрүп атат. Ооба. Кызыгуу бар. Азыр жыл сайын катышуучулардын саны өскөнү байкалууда, э? Жыл сайын өсүп атат. Быйыл биз уюштурууну баштай электе эле бизге катышуучулар бизге байланыш башташкан. Быйыл качан өткөрөйүн деп атасыздар? Биз орун алайын дедик эле деп эрте башташты бизге. Кызыгуу бар деп биз ишенебиз. Анан азыркы мезгилде залда дагы презентациялар жүрүп атат. Ошондо бүгүнкү иш планыңыздарды айтып өтсөңүздөр, азыр эми бир көргөзмө болгондон кийин андан сырткары дагы ушул багбандар, дыйкандарга келген жарандарга эмнелер азыр уюштурулат? Сырттан келген дыйкандар бир сыйра выставканы, жарманкени көрүп чыгып, соода сатыгын кылып, анан кийин азыр залда бизде презентациялар өтүп атат. Темада, программада ошол темалар бар. Бул жерде биздин темабыз климаттын өзгөрүүсүнө ылайыкташуу деген болгондуктан, айыл чарбасында кайсы технологияларды колдонсок болот, бул климаттын өзгөрүүсүндө кандай сорттор менен иштесек болот, кандай гибриддер менен иштесек болот деген сыяктуу маалыматтар бар. Ошону азыр беришет. Демек ошол презентацияга кирүүнү сиздерге сунуштайбыз, урматтуу достор. Ал жактан дагы маалыматтар өтө сонун болот. Биз анда бул чыгарылышты уланталы, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат сизге. Рахмат. Дагы биз эми экинчи кабатка чыгабыз. Бул жактан өтө кызуу жүрүп жатат окшойт. Жүрүңүздөр достор, экинчи этаждан кабар беребиз сиздерге, маалымат беребиз. Бул жактан баштайлычы, бул жерге дагы ошол уруктарды, дары дармектерди сатат экен.
Yesi kim eken bu yerden? Kandaysızlar. Amansızlar mı? Sülübeyimiz kim? Kandaysız. Gelin. Koldu benim aka. Jaksız mı? Amansız mı? Endilerde alıp geldin ister bugünkü Jarmankege? Jarmankege udabrenyalar, jersemiz işler, Fransa'dan, Belgiya'dan, uruktar bar, Голландия'dan келген. Бүт бардыгын ушул жерден таап кетсе болот, э? Ооба, конечно, химия бар, пестициды. Шаарда дарегиңиздер барбы? Шаарда дарегибиз Бишкекте Алматинская 333 офисинде. И этот пошто адрес какой был? Пошто адрес. Пошто адрес. Номериңизди айтып коюңуз, өздөр чалып байланышат. Номерде. Биздин номерибиз мына ушул жазылып тургандай. 999 333 933. Ушул номерге компания. Ооба, ушул номерге чалып, сурап, бардык нерселерин алып турасаңар. Өтө жакшы. Сиздерге ийгилик, тынч болуңуздар. Урматтуу достор. Оо, бул жакта бүт эле жерсемдик иштер достор. Кыргыз гумат, аларды сырттан тарттык. Сырттан тарттык. Ичкерде дагы бар экен. Бары бир фирмасы бир достор. Номерлерин алып бергенбиз, чала бересиздер. Экинчи кабатка көтөрүлөлү. Экинчи кабатта дагы кандай кызыктар күтүп турат экен? Видеонун аягына чейин күзөтүп барсаңыздар, баяндап айтып беребиз. Эми убакыт кетип атат. Ар биринде кыска-кыска жолукканга чейин бир жарым сааттан ашып кетти окшойт. Бир четинен баштай берели, урматтуулар. Бул жер ушул иш чараны уюштуруучулары тест центр өзү уюштурган. Бул жерде багбандар үчүн, дыйкандар үчүн бүт керектелүүчү китепчелер. Баклажанды кантип багып өстүрүп, наркы берки караа жолдорун ушул китептен маалымат алсаңыздар болсо керек. Ошондойбу? Адашпадымбы? Практикалык маалыматтарды ушул китепчелерден алсаңыздар болот. 1 мартка чейин ушул жерде келип кенен маалыматтарды алып кетсеңиздер болот. Бул жакта болсо көрүп турасыздар кандай түшүм алынгандыгын. Жакшы, эми жүрүңүздөр бул жагында дагы. Көңүл буралы Агро Финанс бул жерден кредит боюнча кантип өзүңүздөрдүн чарбаңыздарды өнүктүрүп өстүрүүгө ушул жерден толук маалымат алсаңыздар болот окшойт. Кредит бересиздерби? Жеңилдетилген кредит берет экен. Багбандар, дыйкандар үчүн. Оо, базар кызып атат го дейм. Gelaga tirelibi? Kandaysızlar, ooo, yaksızlar mı? Amansızlar mı? Gördünüzler de, noşunday tüşüm alat eken sizler. Noşunday tüşüm alat eken sizler. Ocak tabi pazar öte kızıp kalıptır. Numerilerini de alı vereyim. Ake, numerinizi bir ayet koyunuz ya. 0500 00 37 27. Uşunday tüşümdür alın abi. Neyi buyursa alın. Vuruk başka çağı. Урук импортный уруктар, Түркиядан келет, Европадан келет, Венгриядан келет. Аа, жакшы. Номериңизди дагы бир жолу кайталаңыз. 0500 00 37 27. Ошто адресиңиздер барбы? Ошто балдардын номери бар, бияктан анан кайрылып эметсер болот. А так биз офис Бишкекте жайгашкан да. Бишкектеки, э? Жакшы. Мына урматтуу достор, көрдүңүздөр, э? Дыйкандар жүгөрүнөн. Оо, адам көп. Жерде дагы Догал агрохимикаттар и пестициды. Так. Ал жака эми кире албайт окшойбуз. Бул жактан маалымат алып берели. Визиткалары барбы? Визитка бар. Экөөңүздөр бир экенсиздер. Бир номерди айтып коюңуз чоң да. Так, номер 700 409 137. Эмнелерди алып чыктыңыздар бул жерге? Бизде деген курттарга каршы полностью, мисалы алма бактын защитасын карайбыз, өсүмдүктөрдүн полностью защитасын карап чыгабыз. Баштан аягына чейин агросопровождение кылабыз. Баалары канча сомдон канча сомго чейин мына ушулар? Баалары мисалы бүгүн 2 күн азыр акция болуп жатат. Могу деген доксин деген препаратыбыз 800 сом 900 сом турат. Көбүнчө препараттар 1000 сомдон өйдө эмес. Мисалы 1 литри 1 тоннага жетет. 1 тоннага чейин. Канча сомдон азыр? Бул 800 сом турат. 800 сом. Бул жараян бул акция бүткөндөн кийин канча сом болот? Булар мисалы 100 сом 200 сомго же көтөрүлөт. Көтөрүлөт. 200 сомдук мындай акциясы болот экен. Жарманкеден пайдаланып сиздер арзаныраак алып алсаңыздар болот. Номерлерди айтып өттү, чалып байланыша бересиздер. Дагы бир жолу кайталап коем. 700 409 137. Мынакей урматтуу достор.
керектелүүчү бүт байым буюм тайымдарды алсаңыздар болот. Көрдүңүздөр, бул жерге жөн эле келген жок, баардыгы пикир алмашып атат, партнер издеп атат. Кыскасында айтканда өтө сонун. Клуб Ника Кыргызстанды баардыгыңыздар билесиздер, Алишер аканы. Алишер аканын кызматкерлери окшойт. Эң керектүү маалыматтарды алып берейинчи. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Амансызбы? Рахмат, жакшы. Тез кабардан келип калдык. Эми кыскача маалымат бериңизчи көрүүчүлөрүбүзгө. Атакул акага рахмат деп баштайын анда. Атакул ака менен көкөз. Мен атым Жеңишбек. Биз Эко Азык жана Агрокомплекс деген эки фирма менен иштейбиз. Бул жерде Клуб Ника Кыргызстан Агрокомплекс деген маркаларды иш алып барабыз. Биздин негизги ишибиз кулпунай көчөтүн алып келген интернет жол менен эгүүгө үйрөтүү. Ошондо эле негизинде эле азыр глобалдуу маселе суу таңкыстыгы бар. Ошондуктан Кыргызстандагы дыйкандар тамчылатып суугарууга өткөрүү. Мына ушундай, э? Бул жерде эки түрү бар негизинде тамчылатып суугаруунун. Бул мындай капель лента деп коет орусчасы. Кыргызчасы ошол тамчылатып суугаруунун бул өсүмдүктөр үчүн. Бул ошол жүгөрү, кулпунай, жер жемиштер үчүн десек болот. Ал эми бул бак дарактар үчүн. Бак дарактар үчүн. Мынал жерде бул 10 сантиметрден башталат, 15, 20, 25, 50 болуп кетет. Ал эми бул жерде узун труба болот. Бул трубалар биз фермерлерге мындай шайманды беребиз. Каалаган жеринен өзү бак дарагынын метрине карап чыгарабыз болот. 2 метрден 3 метрден мынал жерде тешип алса болот, ооба. Өтө сонун экен. Анан 100% мынал жерде бизде эмнелер камтылган? Шаймандар. Насосунан баштап бүт фильтр, фитингдер бардыгы ушул жерден тапса болот. Бүт тетиктерди алып келсе болот экен. Пай бул жагы. Охохохох деңиз, э? Эми айта берсеңиз сөз көп. Кыскача маалымат бердик деп ойлойбуз. Эгерде толук маалымат алууну каалагандар үчүн телефон номериңизди бир айтып өтүңүз. Биз Кыргызстандын 6 областында иш алып барабыз. Бишкек, Чүй, Ысык Көл, Талас, Ош, Жалабат, Баткен. Оштогу биздин байланыш номерибиз 0777 10 50 53. Жакшы, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат чоң. Саламатчылыкта жолуша берели, элге пайдаңыздар тийип жүрө берсин. Өтө сонун, бул жерде дагы ушундай агрохимикаттар саткан дүкөнгө келдик. Амансыздарбы? Визитка барбы? Визитка, э? Мына ушул номерлерге чалып байланышып келе бересиздер. Эгерде сиздер дары дармек химикаттарды издеп жаткан болсоңуздар. Азыр эми соода кылып жатты, сүйлөшүп аттыр. Ортосунда эми эки гүлдүн ортосунда чыккан тикенек болбойюн тамашасы менен. А бул жакта ошол бир эле экен достор. Амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүнкү иш чарага эмнелерди алып келдиңиз? Биз өзүбүз департамент организациясы Азиядан келдик. Анан биолинг тикадерим деген био энтомофо немелерибиз, био каражаттарыбыз келди. Ошондо каяка колдонушат дыйкандар? Бизде багбандар. Дыйкандар булду өсүмдүктөрдүн бардык түрүнө кетет булар. Биолингнин тамыр системасын 30 жакшыртып берет, түшүмдүүлүктү 30% чейин жогорулатат. Жакшы, өтө сонун. Биолингнин. Бул трихотермин деген дарыбыз бар. Фунгицид. Бул тамыр системасындагы чирик ооруларын грипковый болезнь деп коет. Ошолордун алдын алып турат. Балары канчадан эми? Балары 75 сом. 75 сом. 1 литри. 1 литри. Биолингнин 1 литри 40 сом. 40 сом. Болгону. Жакшы. Бул өкмөт коюп берген баа. Бул габрабракон. Жанагы габрабракон. Өсүмдүктөрдүн курттарын биологический жол менен биологический душмандары бул. Өсүмдүктүн зыянкечтеринин. Бул биздин баягы жүгөрүбүзгө, пактабызга, помидорубузга, алмабызга түшүп аткан курттарды тирүүлөй чагып өлтүрөт. Өтө жакшы. Бүтүн мынау ичинде турган кара курттар ошо менен азыктанат, ичине тукум коюп ошол жерде көбөйөт. Бул алтын көз деген биздин хищнигибиз, мындайча айтканда ар бирибиздин үйүбүздө бар тобу. Ар бирибиздин үйүбүздө ламскаларга келип алат, өлтүрүп коебуз биз аны жаман көрүпчү. Анан колубуз сасып жүрө берет да. Анан бул мындай да өсүмдүктөрдүн шире, жөргөмүч, кана, тля дегендер бар. Ошолордун немелерин дейт, личинкаларын жейт. Демек жок кылат экен. Тукум кезинде жеп жок кылат. Пайдасы көп экен да. Пайдасы өтө көп. Визиткаларыңыздарды берсеңиздер. Визиткаларыбыз мына аркасында жазылган. Номерлерди полный 7 область боюнча филиалдарыбыз бар. Урматтуу достор, ишиңиздерге ийгилик.
Biz anda bunu alıp koyuyoruz dağın, kamerağa yakınırak kılıp koyuyoruz. Bu ciyet oblası iken dostlar. Eğer de kimge şunday kerek bulatırgan bulsa, çalıp baylanışıp gelebilir sizler. Screenshot kılıp olasızlar, toktat durup nomerlerdege çalıp baylanışıp öresizler. İşinizlerge ilgilik değil. Bu cerde eme bilbegenin diye bağırdığın bilesin de. Bu ne deyken? Assalamu alaikum. Andaşlar. Yaşlılar var. Bugünkü işçerağa emnilerde alıp geldin ister. Biz hoştan, Teskavar'dan. Kız kaça malumat veriniz, şey olursa nomeriniz verseniz. Kırgızca mı? Kırgızca. Ameyli. Olursa biz kampanya Biyaz, Bişkek'ten geldik. Biz sandviç panelindeki materyal üstüne çıkarabız. O münday. Oşol sandviç panelilerden benim biz kuruluş yasayız. Angar, sklad, ovuş, hranilişi deyit, sportzal deyit, STO bar. Oşol быстро возводимый тез курулатган эме объекттерди биз жасайбыз. Өзүбүз да жасайбыз и четтен алып келебиз керек болсо. Эме Казакстандан, Россиядан, Өзбекстандан. Эме землетрясение деди. Ошолдон коркпойт. Жети түрөдөн коркпойт. Жеңил жылуу жана салкын болот экен, э? Туура, жазда салкын болот, кышында жылуу болот. Туура. И тез курулат. Мына тети бетон менен 1 жылда курулатын болсо, бул 3 айнын ичинде 1000 квадрат биз куруп коебуз. Ойбой. Ошол үчүн мына ошто биз буйурса март акырынача филиал ачабыз. Татан эме Татан деген торговый центр бар экен да, соода центрде ошолдо бизде шоурум деп коет, магазин болот. Ошол адам табып эме телефон болот. Керек болсо Ош, Жалалабад, Баткенден эме адамдар эме кимге курулуш керек болсо, панель керек болсо келсин, биз кызматта болобуз. Эми номериңиздерди айтып коюңуздар. Ага. Биздин номерибиз 0997 312 000. Ошол телефондо дайым адам болот. Менин атым Ахматжан, Ахматжан Халилов. Мен генеральный директор болобун. Ошол жетекчиси ошол компания менен биз Ошко азыр келип Ош менен ошо Баткен менен Жалабад облусу менен иштейбиз. Буйурса чоң-чоң объекттер жасайбыз. Дагы бир нерсе, силер Ошто силерде эми Нурзаман деген торговый центр бар. Дагы жакында ачылган Мегаполис деген торговый центр. Ошол экөөлөргө биз сендич менен алып келгенбиз. 7000 квадрат, 8000 квадрат алып келгенбиз. Ошол үчүн Оштуктар биз ошол жерде. Ишиңиздерге ийгилик. Рахмат. Аман болуңуздар. Кайда чыгат? Биз алсак болобу ошол интервьюду? Тез кабар. YouTube каналынан сиздин жардамчыңыз биз жөнүндө жакшы маалымат берет. Ооба. Эми урматтуу достор, Бак Төөлөт Агро дейт. Бул жерде дагы ошол бак боюнча кенен кантип эгет, кантип кам көрөт, ошол боюнча ушул жерден маалымат ала аласыздар. Русланбек, амансызбы? Жакшы, бул менин досум болот. Өзү жаш болгону менен көптү көргөн, көп маалыматка ээ. Эми Руслан досум, тез кабардын көрөрмандарына өзүң боюнча кыскача маалымат берип, бүгүнкү иш чарага эмнелерди алып келдиң, элге кандай маалымат жайылтасың? Биз 4 жылдан бери көчөт алып келип Түркия мамлекетинен ошол элдерге бак кылып берип иштеп келебиз. Биздин бул жака көчөт алып келбедик, бул жака витринага жөн эле мына көргөзмөгө көчөттөрдүн түрлөрүн алып келгенбиз. Кандай түрлөрү бар бул жерде? Бул жерде шабдалы, алма, гиляс, өрүк, мына бул жерде манеде турган көчөттүн бардыгы бар бул жердечи. Жакшы. Анан мына гүлдөйүн деп калган гүлү менен да. Муну теплицага киргизгиле гүлдөй калды, кечигип калдык да. Өтө сонун. Урматтуу достор, мына баннерде эмнелерди көрүп жаткан болсоңуздар, ушунун баардык көчөттөрүн ушул Руслан мырза сиздерге таба берет. Анан эң кызыгы, мен өзүм дагы көчөт алганмын да, ушул жерден айтып өтөйүн. Күн ысык жерге өзүнчө бир көчөт берет, салкын жерге өзүнчө көчөт берет. Сиз келесиз, кайсыл аймакта жашаган болсоңуз, көчөттү кайсыл аймакка тиге турган болсоңуз, айтсаңыз өзүңүз тандап көчөттөрүн алып келип берет, сунуштайт. Анан баалары канча сомдон башталып, канча сомго чейин? Баалары бизде 360 сомдон. 360 сомдон. Анан көчөттөрүбүздү биз бияка алып келбедик. Бияка алып келсек баягы тамыры шамал болот, суук болот, ысык болот, тамыр куурап калат. Жерди газаттагы көчөт алып эле барып отуруп атат. Ошондон 100% көктөйт. Анан эмнеде шамалдатып башка болуп бул витринага да көчөттөр. Демек урматтуу достор, көчөт эгүү боюнча маалымат алууну каалаган болсоңуздар, и дальше кантип өстүрүп кам көрөсүздөр, ушул боюнча маалыматты Руслан мырзадан алсаңыздар болот. Номериңизди бир айтып өтсөң? Номерибиз 0778 94 05 05 номерлер. Бир эле номер, э? Ооба.
Şimdi ilgilik. Rahmat. Tinç bol, aman bol. Kolay bey bu. Buyursa. Tez kavardan. Kırasın gari. Çok şey vurmadı dostlar. Bu yerde aman sizler var. Kandaş sizler. Bugün kişiler ağa emniler de alıp geldik sizler. Organikalı azıklar da alıp geldik. Organik azık değil de. Organikalı yer semirtkeç, real organik atam ekendi göndürüş. Bizde çüydü çıkart, real organik tört türü geldi. Ziyankeşlerge karşı jana udabrenye, yer semirtkeç katarı. Ama bu yerde bizdin agronomdordun nömürlerimine bolunu yazılgan. Agronomduk kengeçler de alıp, kim kaysıl emeni östürüp, şunu koldansa olup şu yerde. Büyüt varlığında şu kelgen adamlar alıp malumat alat. Bükletin içinde büyüt malumat var, bolunu. Hem bizde bunu ekran aslında oltırıp, sizler tükör ütkan da, dikandar, bakmandar, toluk malumat alıp için nömerinizde de kaltırıyorsunuz. Bizdin nömer 555-288-339. Şu nömerlerge çalıp paylaşıp gelebilirsinler. Sizlerge ilgilik, ata mekendik, organikalık, yer semirtkiçlerde alsanızlar bolat dostlar. Bu yerde, dikandarga, bağbandarga en kerektü buyumtarı, tayım, tübökçölör, motorçolör. Bu yerde, bana kim, assalamu aleyküm, siz mi? Uşul yerde karagan, bugünkü işlerine emnilerde alıp geldiniz. Bugünkü işaraga biz buyursa общий бардык ассортименттердин ичинен болгонун 3-тен 1-ин алып келдик. Мына 3-тен 1-ин абдан көп болуп калды окшойт биз үчүн. Жана биз бүгүнкү көргөзмөдө мынчалык ажиотажды күткөн эмеспиз. Ажиотаж болуп уже ысып тердеп баштадык, кыйналып алып, кыйналып баштадык. Но Кудайга шүгүр, баары жакшы, биз баарына ыраазыбыз. Сонун. Кыскасы айтканда биз LPH, то есть бактарыктарга, кичинекей агротторго керектүү нерселердин баарын, түрлөрүн алып келдиңиздер. Гүл сүйүүчүлөрдүн бүт ассортименттерин алып келдик жана газон, чачкычтарды жана ошондой эле клубничтер үчүн чоң удобрениялар мындай. В общем, аралаш бүт баарын алып келдик. Бүт баарыгы. Дыйкан багбандар издеген нерсесин баардыгын силердин тапса болот. Ошто адресиңиздер барбы? Ошто бизде жок, биз Бишкектен келдик. Бишкекте Агромир деген биз компаниябыз. Бишкектен жакында биз Ошону ачакпы деп ойлонуп баштадык уже мындай элдин биздин суроо талабын көрүп. Анан эми буйурса балким ачып калабыз. Азырынча Бишкектебиз. Номериңизди бир кайталап айтып өтүңүз. 0704-90-10-80 жана 0705-06-01-11. Ушул эки номерге чалып байланыша бересиздер. Калган маалыматтарды бул жердеги кызматкерлер агабыз өзү берет. Ишиңиздерге ийгилик, тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Тез кабарга кирип, лайктан басып, комментарий жазып коюңуздар. Бүгүнкү иш чараны. Мына ушундай урматтуу достор. Бул жер бир экен. А бул жерде дагы Агро Сейф. Бул жерден дагы азыр номерлерин эле алып берели. Бул жерде эми баардыгы ушу органикалык жер семирткичтерди сатат. Кана, жалага кирип көрөлүчү. Ассалам алейкум, кандайсыздар, амансыздарбы? Келиңиз. Колуңузду бериңиз. Саламатсызбы? Кандайсыз? Тез кабардын көрөрмөндөрү сиздер боюнча маалымат алууда. Бизде маалымат бере турганды айтайынбы? Номерин айтып коюң болду. Кайсы номери? Ушул фирмага байланышып. Ошо буяк менен сүйлөшөсүз да, ошо. Буяк менен бе? Болду. Жардамчы деңиз. Кандайсыз? Жакшысызбы? Жакшы, азыр старт берип коюнчу. Бир номериңизди айтып коюңуз, болду. 777-60-66-41. 41. Ушул номерлерге чалып байланыша бересиздер. Уруктардын, дан уруктардын түрлөрүн ушул жерден таап алып кетсеңиздер болот достор. Азыр адам көбөйүп кетти достор. Адам көбөйүп кетти. Кыскача маалымат алып бергенге аракет кылдык. Бул жерде дагы Алем Агро КЖ. Бул көчө тараптан дагы сиздерге тартып көрсөткөнбүз. Ичкерде дагы турушат кызматкерлер. Маалымат ала бересиздер достор. Көпчүлүгү сыртта дагы турат. Ичкерден дагы тарта алабыз. Андыктан хорошо. Кыргыз Агро Chemicals. Телефон номериңерди айтпайсыңарбы? 772 менен 19-09-09 номерине чалып байланышасыздар. Ушул компания боюнча кененирээк маалымат аласыздар. Эми бул компания эмнелерди сатып атат? Эмнелерди сиздерге сунуштайт? Ассалам алейкум. Кандайсыз? Амансызбы? Бүгүнкү иш-чарага эмнелерди алып келдиңиз? Бүгүнкү иш-чарага ветеринардык дарыларды, агро дарыларды, өсүмдүктөр коргоо каражаттарын алып келдик.
Мындай айтканда Агровит аптека, э? Мындай айтканда. Силердин ишмердүүлүгүңүздөр. Оо. Демек эмне болбосун бүт барыңыздарды, ошо мал жандыгыңыздарга, бактарыңыздарга не керек боло турган болсо, ошол номерлерге чалып байланышып келе бересиздер, э? Оо. 72-19-09-09. Эми сүйлөшө турган болсок, өтө кенен убакыт кетет, ошондуктан номерлерге чалып өздөр менен сүйлөшө бересиздер. Жакшы. А бул жерде амансыз. Кандайсыз? Сыртка чыгып кетти. А, сыртка чыгып кетти. Биз визиткаларын тартып калтыралы силерге. Ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар, агроном бул бак тарактар боюнча силерге түшүндүрмө берет. Анан эми мен сүрөттөн көрүп эле кыскача маалымат бердик. Мына сүрөттөрдөн көрдүңүздөр да, кандай жерге кантип көчөттөрдү егиш керек, карлик көчөттөрдү, поликарликтерди мына ушундай сүрөттө кандай көрүп жаткан болсоңуздар, ошондой кылып тиксеңиздер болот. Мына ушундай системада. Караңыздар. 1 метрден, 2 метрден, 3 метрден кылып. Урматтуу достор, бүгүнкү иш-чарадан сиздерге болушунча бардык келген фирмаларды, болушунча бардык маалыматтарды алып бергенге аракет кылдык. Колдон келиши ушул, ар бирине кенен маалымат бергенге убакыт өтө көп кетет. Туура түшүнүсүздөр деген ойдобуз. Номерлерин болушунча калтырганга аракет кылдык. Ошол номерлерге чалып байланышып, толук маалымат алсаңыздар болот. Ар бириңиздер ушундай сандан сапатка өтүңүздөр. Азыр эми заман талабы ушундай болуп калды. Сапатка өтүңүздөр. Анан сапатка өтүп эле жүрө бербей, анын кароо жолдору, зыянкечтерге жана органикалык жемиштерди туура тандоо. Андыктан бүгүнкү иш-чара силерге пайдасын берсе, биз анда максатыбызга жеттик. Биз бул чыгарылышты жыйынтыктадык. Аманчылыкта жолугушканча сак саламатта туруңуздар. Кийинки берүүлөрүбүздөн сиздерге дагы да болсо кенен маалыматтарды алдыда берген маалыматтарга лайк басып комментарий жазып коюңуздар деген сөз айткыбыз келди. Жыйынтыктадык. Келиңиздер, 1 мартка чейин уланат. 1 мартка чейин бул жерден акция арзандатуулар менен ала аласыздар.